Достор, 2020-жылкы, 58 000 пробегте, айымдар издеп аткан машина. Азыркы маалда трендке чыккан Kia Morning. 58 113 пробегте. Обдув сиденья, подогрев сиденья водитель жакта каралган. Подогрев сиденья пассажир жакта бар. Подогрев руль дагы бар. Круиз контроль, мультируль, штатный монитор, задний камера, видеорегистраторларынан бери бар. Машина ушул абалда келди дейт. Бирок второй окрас дейт, капотто бар экен. Бул жагына келе турган болсок, төрт айнек электропакетте, кожан абалдары өтө сонун экен. Бул жактары мощный кожан абалдары. Пробегке жараша. Бир сыйра көрөбүз. Бесключевой доступ бар экен машинабызда. Арка жактардан өтө таза. Төрт да баллону бирде, жумшак баллондордо, дискасы да өтө сонун экен. Протекторлор дагы өтө сонун экен, достор. Кеңири эсине чалып кайрылсаңар болот. Эсин номерин аягында айтабыз, баасында аягында айтабыз, достор. Парктрониктер каралган. Номер Кыргызстан учетто номер алынган. Арка жактарынан келе турган болсок, кеңири. Мына. Мощный. Кеңири чалып байланышасыңар, достор. Машинабыз кара сууда болот. Машина полный ухоженный, каралган, даяр, только айдайсыңар. Кыла турган иши жок. Кыла турган ишти сизге чейин кылып койгон. Сиз только айдайсыз. Анан бир айыбы бар. Бул машинанын сиз менен бизде жоктугу. Алсаңыз, сиз менен бизде дагы болуп калат. Өтө сонун, зор мүмкүнчүлүк аялдарга. Алам дей турган болсо, Kia Morning'дин зору келип калды. Эсине чалып байланышыңыздар. Баасы 8500 доллар, дагы кеми бар. Эс номер экранга коебуз, только WhatsApp менен байланышасыңар. Машинабыз кара сууда болот. Кеңири байланышып алсаңыздар болот. Эгасы жоопту атат, кеңири текшертирип, мотор, коробка, ходовой, төрттө баллон зор, достор, только айдайсыңар. Иншалла. Чалыңыздар, эсимен байланышыңыздар.